Всем ассалому алейкум, ребята, с вами, как всегда, я, Сабыр. Ойбай, орус болуп кеттим го. Ассалому алейкум, кыргыз элим, силер менен мен, Сабыр. Достор, куттуктап койсоңор болот, биз 200 подписчикке жеттик. Баардык мени колдоп коштоп турган казак, кыргыз элине, баарыңыздарга чоң рахмат айтам. Анда эмесе, бүгүн биз ушу 200 подписчиктин урматына соло против отряд ойноп, КБ рейтингде топ 1 албакчыбыз. Анда эмесе, видеого лайк басып, каналга катталып, комментарийге өз оюңуздарды жазып кетиңиздер. Анда эмесе, биз видеого кеттик. Анда эмесе, оюн да башталды. Еба, самолетубуз от болуп күйүп, каталыкка кыйшыйып карап калыппыз го. Азыр самолет күйүп бүтөктү, пикке секирели. Оружие алдык, бул жакта адам издедик. Опа, эмеде жүрөт, ВСС менен аткан. Короче, жарабайт эмес саган ичиңе. Короче, эмес саган. Ой, мисклик болуп калды, ебать. Эмес, зажим менен баш. Соня, көтү богул эмес саган ичиңе. Короче, соло против отряд ойноп атам азыркы учурда, ошон үчүн бул экөө дос го. Эми адамдарды издеп жөнөдүк, могу айтып берели дагы. Короче, мына жакта адам жүрөт, улам менен атат, улам менен атат, таппай атам, таппай атам. Каякта жүрөт, каякта жүрөт, ебать? Эй, чоң кыз, чыксай. Ой, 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 месса башыңа. Сонянын көтү бок, эмне кылып жүрөсүң? Ё, Соня алгандар да көбөйдү. Соняны обновада өлтүрдү. Главный, ошонусу жакшы болду. Буга добив көрели дагы, кийинки адамды издеп жөнөйлү. Починокко барып келейин деп келип атсам эле, мына жакта бир адамдын изи көрүлдү. Эме деп туруп, башына атып кетип каласың го. Короче, ушунун жанында бир досу бар болуш керек эле, бирок мейли, эми тез жүрүкчү адам бар экен, ошол жака барып келейинчи. Ебать, эмне адам жатабы, эмне отурабы? Ме ойбай, бияктан атып атат. Бул жерге, мыякта жүрөт бир адам, столбунун артында жүрөт. Короче, аны өлтүрүш керек. Тиги адам туруп кетти окшойт, походу. Мессаны жашым ме, эми добив көрүп коелу. Короче, тиги подсос болуп кетпесин. Минус бул. Жана столбунун артында топас мыякка келип калган го. Короче, мына жерде жүрөт. Мес саган, чыксай, чыксай, топас, ме башыңа. Короче, Соня, ух, өлдү. Айткылачы, ушу Соня менен ойноп эмне пайда таптыңар? Эме, баары бир өлөсүңөр, эй, мес саган. Короче, жана жаткан килонду атып өлбөптүр го, ошону барып азыр таап келейинчи. Походу, мына картада бир адам көрүндү. Опа, мына жерде жүрөт, экинчи этаждан түштү, башына тийбей калды. Раз, два, три, мес саган башыңа. Короче, мунун дагы бир досу бар болуш керек, походу, аны күтүш керек. Жана ушуну жаткырган энем көтөрүп кетиптир го. Досун күтөйүнбү? Келет болуш керек. Кана, кана, кана? Охо, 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 мес саган ичиңе, мес саган. Ойбой, ойбой, ой, азыр өлүп калайын дедим го. Хайли терс ойнойм деп. Мес саган ичиңе. Короче, нөлөбөй калды. Эми кирип барып туруп бир тычка атыш керек. Опа, экөө тең минус кетти. Короче, тиги жактан эки досту өлтүрдүм. Эми биякта бир бот жүрөт. Эме деп башына атсам тийбейт, эме деп башына аттым. Короче, бул жакта дагы бир адам менен атышып аткандай го. Опа, опа, ой, тигин подсос кылып кетишти меникин. Эй, чыксай. Опа, мына жерде бир адам жүрөт. Мес саган. Ал эки адам кубушкан бойдон мына жакта атышып жатышат. Короче, азыр барып туруп бирөөнү бах этип туруп ичине атып салыш керек да, түшүп калат экен да. Короче, эми буга добив көрели, кичине лутун алып алалы дагы, зонага кеттик. Магазиндин зонаны көздөй кетейин десем, артыман бир адам өттү. Мессага деп түстөн коюп коет го. Ебать, башка бир келчү, сен менен бир хайлайттарды коеюн деп атып, месса башыңа деп атып коесуң го. Короче, ебать, мына жака баратсам, эки монстр трактор менен жүрүшөт. Эй, мынакей, акырын бекинип алайын дагы, атайын дедим. Мес саган башыңа. Ме, каяка качып кетти, каяка? Чыксай бери. Охо, машинага отурду. Ме, мес саган зажим. Короче, Соня, көтү бок, бул дагы өлдү. Короче, бирөө ылдый тарапта качты. Зажим деген эмне экенин билесиңерби? Анда эмесе, мен азыр көргөзөйүн. Мына, бир, эки, үч, төрт, бүт октун баарын ичине атып коесуң го. Короче, могу жакта адамдар жүрөт. Пай, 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 кана бул жака да. Мес саган, ме, зажим менен утам. Короче, баарыңар бирөө минус. Опа, башыңа, ме, экинчи минус. Короче, Сонясы күйдү. Азыр үчүнчүсү калды, төртөө болуш керек эле, походу. Анан эмнеде бирөө, экөө жатат. Опа, ой, бирөө чыкты. Биречке, биречке, келе атасыңбы? Кана, кана, кана? Алай жүгүрбө, эй, эй, жүгүрбөсөң, эмес сага башыңа. Короче, ошентип үчөөнү тең кулаттым. Булардын төртүнчүсүн бир аз күтөлүбү же күтпөй эле коелубу? Эба, байкуштар үчөө тең бир жерде кулады го. Болду, эми күтпөй эле өлтүрүп кое берейин. Эме, өлдү, бирөө өлдү, экөө өлдү. Короче, могу жакта жүгүрүп келатсам эле, биякта бир адам жүгүрүп жүрөт. Эй, каяка, братчика, деп туруп, зажим менен берип коесуң, короче, башына. Короче, бул өлдү. Ебать, арттан атып. Короче, азыр ушуну өлтүрүшүм керек мен. Чыксай, братчика, чыксай, чыксай, мес саган башыңа. Короче, бул экөө тең минус. Эми. Бияктагы адамды карайын, биякта бир адам жүргөн жолу. Короче, менде 16 килл болуп кетиптир го, ебать. Соло против отряд. Ой, братишка, мен сага ичиңе, мен сага башыңа. Короче, муну өлтүрүш керек. Ой, каяка? Ой, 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 мен сага ичиңе. Эмне, өлбөйт эле, эле ой калды го, ебать. Айбы, 16 килл менен өлүп калгансың го. Короче, достор, видео жакса, каналга катталып, лайк басып, комментарийга «Кыргызстан алга» деп жаза кетиңиздер. Анда эмесе баарыңыздардан колдоо күтөм. Всем ассаламу алейкум.